жергиликтүү бийлик органдарына мындан ары ушундай инциденттер болбош үчүн жана ошол жеринде ушул инциденттердин алдын алуу кандай иш чаралар көрүш керек деген маселени коюп тапшырма бердик. Бул жерде мына жергиликтүү бийликтин сунушу менен биз дагы сунуш бердик. Мисалы үчүн мындай чыр чатак көп катталган жерлерде жарыктандыруу маселесини кылыш керек деп чечтик жана жарыктандыруудан кийин ошол жерлерге видео байкоону коюш керек. Бүт күнү түнү 24 саат видео байкоо жүргүзүп, ал видео байкоонун жыйынтыгыны кыргыз тараптагы, тажик тараптагы алып өздөрү талдап, ким ал жерде чыр чатак чыгарды, эмне кылды, ошону мындай анык билиш үчүн ошо видео байкоону коюш маселесин дагы алдыга алдык. Ал эми баарыңыздарга маалым болгондой мына Баткен районунда Жакаөрүк деген жерибиз бар. Бул абдан илгертен бери мындай чыр чатактын очогу болуп, чыр чатактын эмеси мындай себеби болуп жүргөн жер. Эки чоң жол кесилет. Ал жерде мына Баткенден Исфанага кеткен жолубуз, негизги жолубуз, анан Исфара айылынан Кожалло айылына кеткен жолдун кесилиши. Ал жерде азыр эки тараптуу макулдашуу менен ал жерге светофор кое турган болуп чечип атабыз. Бул дагы мен ойлойм ошол жердеги кырдаалды бир топ жөнгө салып жеңилдетет деген ойдобуз.